балдардын социалдык байланышын үзбө. Азыркы учур сиз үчүн да, балдар үчүн да оңой учур эмес. Көнүмүш болгон иш-аракеттерди жасоого мүмкүнчүлүк чектелген мезгил. Ошондой болсо да, вирустан коргонуу эрежелерин так аткаруу менен балдардын социалдашуу көндүмдөрүн өстүрүп туруу зарыл. Эгер сиз жашаган аймакта уруксат бар болсо, балдарды эшикке чыгарып туруңуз. Үйүңүздөн алыс эмес сейилдегенге ылайыктуу жайда балаңыз менен басып, айлана чөйрөгө байкоо жүргүзүңүз. Аралыкты сактоону жана бет кап кийгенди унутпаңыз. Балага да эскертип туруңуз. Технологиялар аркылуу балаңызды достору менен баарлаштырып туруу мүмкүнчүлүгүн колдонуңуз. Үй жаныбарларга жана куштарга кам көрүү аркылуу дагы балаңыз социалдашуу көндүмдөрүн күчөтөт.